Туугандар, Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 96,5 тыйын, сатуу 1 сом. Финка банк. Манистрим: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 0,974. Мынакей өзгөрүүлөр: 0,97,4 тыйын, фунт 108 сом, юань 12 сом. Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? 20 февраль 2025 жыл, түштөн кийинки 15:00дөн өтүп калды. Курстарды көрүп алыңыздар. Мына жерде Бай Төшүм банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 60 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 1 сом экен. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Бизди колдоп, баягыдай эле лайктан басып коюңуздар, башка бир туугандар көрсүн. Инвестте доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,974. 1000 рубль тапшырсаңыз, 974 сом болот экен, сатып алсаңыз, 989 сом болот экен. Бишкек шаары. Достор, эң ылдый рубль боюнча ушул Сити Про болуп атат. Сити Продо доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 10 тыйын, рубль 96,5 тыйындан алып, 98 тыйындан сатат. Лира 2 сом. Мынакей. Түштөн кийин аябай резко өзгөрдү. Мына көрүңүздөр, 0,973 бул жерде. Жетиген трейд акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Көрүп алыңыздар, доллар 87 сом 45 тыйын, ошол боюнча евро 91 сом, рубль 0,973, лира 2 сом 35 тыйын, юань 11 сом 70 тыйын, казак теңгеси 0,12 15. Достор, сиздер Бишкек шаарынан көрдүңүздөр, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө биринчилерден көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Сиздер бизди жоготуп албаш үчүн каналга катталып, көрүп туруңуздар. Моссоветти көргөзүп бердик. Буюрса, бир аздан кийин шлагбаум жакта болобуз, андыктан күтө туруңуздар.